адамзаты жайкы мезгилде салкындыкка жана витаминдерге муктаж болот экен. Дал ушул витаминди мөмө жемиштерден жана чаңкаганды басуучу коктейлдерди жасаганды үйрөнөбүз. Ал коктейлдерди бизге Тилек мырза үйрөтөт. Саламатсызбы Тилек мырза? Саламатчылык. Чаңкаганды басуу үчүн кандай коктейлдерди сунуштайсыз? Бүгүн биз муздак чай жана классикалык лимонад жасайбыз. Муздак чайга өзү муздак чай керек. Жана бизге деген лимон керек. Лимонду кесип алабыз. Кувшинди алабыз, лимондун баарын сыгып алабыз үйдөн. Үйдөн жасатчу аябай жакшы сергитүүчү суусундук да. Бир лимон керек да. Бир лимон керек. Куябыз. Эң оңой да. Лимон согун алабыз. Базарларда турат, өзүлөрүлө где-то 50 сомдон арзан эле турат. Где-то 80 гривен. Сана сахар. Сахар эмес, негизи эритилген сахарданчы 150 граммдай куябыз. Муздан салабыз. Кичине аралаштырып коебуз. Үй шартындагы эң оңой суусундук муздак чайы даяр. Үй шартындагы эң оңой жасалуучу муздакты жаңы эле жасадык. Буга керектүү үчүн нерселер: бир штук лимон, сахар 150 грамм, лимон согунан 80 грамм жана муз салынат. Ошо менен чогу бизге 1,5 литр айсиз даяр болду. Азыр экинчи суусундубуз жасайбыз. Экинчи суусундубуздун аты мындай айтканда лимонад. Классикалык лимонад. Мунун биринчи суусундубуздун экөөнүн айырмасы буга деген газдалган суу кошобуз. Баягы эле лимон керек. Лимон жана даам бериш үчүн да атисин кошпойбуз. Үй шартында жазганга аябай оңой да. Атисин өзүнүн даамын берип турат. Лимондун дагы суусун чыгарып алабыз. Жарымына чейин муз салабыз биринчи. Сахар салабыз. Лимон согун кошобуз 100 граммдай. Аралаштырабыз. Азыр биз эң оңой классикалык лимонад жасадык. Буга деген возможность болсо мындай сироп кошпойсок клубничный болуп калат да. Клубничный лимонад 100 граммдай кошобуз. Клубникадан салып коебуз. Кооздук үчүн үйдөн ичсек клубника деле салбай деле койсок болот да. Бирок өзү клубника, свежий клубника өзү даамын деле берип турат да негизи. Лимонадыбыз даяр. Биздин классикалык лимонадка биринчиден лимон, апельсин жана газдалган суудан 1 литр керек. Сахар 150 грамм, лимон согунан 80 грамм жана муз керек. Ушунун баары кошулуп 1,5 литр лимонадыбызды көрсөттү. Биз күткөн чаңкоону басуучу суусундуктар дагы даяр болду. Тилек мырза, кылып үйрөтүп бергениңизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Анда эмесе суусундуктардын даам татып көрөлү. Бул классикалык лимонад газдалган суу менен жасалган жана ошондой эле айсти чайы. Булар чындыгында эле жайкы учурда сергитчү суусундуктар болгон экен. Үй шартында оңой тез ылдамдыкта жасаганды сиздер дагы үйрөнүп алды деген ишеничтебиз жана бул кеңештер сиздерге чоң жардам берет деген үмүттөбүз.